Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 29-июнь 2024 жыл, туугандар. Мен сиздерге баарыңыздар эле билген ХБКда жайгашкан мына ушул төрт кабаттуу домдун үчүнчү кабатынан сатыла турган жаңы ремонт болгон үч бөлмөлүү квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр, туугандар. Мен турган жер бул ХБК, сатылуучу квартирабыз ушул домдо. Адреси болсо Салиева 52 деп айтылат, 104-сериядагы дом. Анан бул домдун алдына кантип келем дей турган болсоңуздар, ушул домдун эле бет маңдайында ХБКдагы детский областной больница жайгашкан. Мына жер ориентирди ушул детский областной больницага алсаңыздар болот, туугандар. Анан домдун алды деле кеңири, жашылдандырылган. Эң негизгиси, сатылуучу жанагы үч бөлмөлүү сонун ремонт болгон квартирабыз болсо төрт кабаттуу домдун экинчи подъездинде, үчүнчү кабатында, туугандар. Сатылуучу квартирабыз үчүнчү эле кабатта жайгашкан, туугандар. Кийин чыгып түшүп турсаңыздар дагы болот, оңой эле болот. Эң негизгиси, үчүнчү кабатта жайгашкан үч бөлмөлүү квартира, ремонттору өтө сонун, туугандар. Жаңы эле ремонт болгон, келесиздер, жашайсыздар, эч жерин эч нерсе кылыштын кереги жок. Анан мына подъезддерин көрүп атасыздар, таза, кеңири. Үч бөлмөлүү квартиранын жалпы аянты 58 квадрат метр. Мына киргениңиздерде ушундай прихожкалары дагы кеңири, ремонттору жакшы, условиялары баардыгы бар, баардыгы центральный, туугандар. Мына бронь эшик орнотулган, ылдый тарабы кафель болгон. Могул жакта автоматтар бар экен. Түз кирип келсеңиздер, бул биринчи бөлмөсү, сериясы 104. Үч бөлмөлүү квартиранын жалпы аянты 58 квадрат метр. Асты ламинат, дубалдар обой. А бул жагы болсо лоджиясы, туугандар, ачып коюптур. Отоплениянын батарейкалары бар, айнек терезелери пластик. Анан байкап атасыздарбы, бул сатылуучу квартирабыз күнгөй тарапта жайгашкан. Мынакей, бул жактан карасаңыздар, домдун алды, күн дагы тийип турат. Мына жакта болсо детская областной больница. Кийин пешком эле кирип чыгып турсаңыздар болот, туугандар. Локациясы өтө сонун. Так, бул жагы болсо экинчи бөлмөсү, туугандар. Сериясы 104, жалпы аянты 58 квадрат метр, үч бөлмөлүү квартира. Мына отопление батарейкалары бар, айнек терезелер пластик. Анан мына сеткаларды дагы орнотуп койгонбуз деп түшүндүрүп берди. А бул жакта болсо Нурзамандын дому, туугандар. Ана ушундай жаңы ремонт болуптур. Анан мына шкафчиктерди көрүп атасыздар, сиздерге калтырылат экен. Аппак эшиктер дагы орнотулган. А бул жак болсо үчүнчү бөлмөсү, туугандар. Мына ремонттору сонун экен. Кышындасы дагы жакшы жылытат деп ээси түшүндүрүп берди. Мына жакта дагы шкафчиги бар экен. Бүт баардыгы сиздерге калтырылат. Сквозной квартира, эки тараптан күн тийип, шамал жүгүрүп турат. Квартиранын ичи жарык, сонун экен ушундай. Так, бул жанагы биринчи бөлмөсү болду. Так, квартирага мына жактан киресиздер. Кирип эле оңго бурулсаңыздар, кухнясы. Кухнясынын ремонту дагы жакшы экен. Мына жаңы кухонный эмеректер коюлган, газ бар, вытяжка иштейт. Анан мына дубалдарын дагы байкап атасыздарбы, кафель кылып, сонун кылып коюптур. Анан, туугандар, эң негизгиси, эски отоплениянын батарейкалары, буларды билесиздер, кышындасы жакшы жылытат, туугандар. Анан мына ушундай түтүкчөлөрү дагы алмашылган, мына пластмассагачы. Ушундай эске алып коюңуздар. Так, дагы кандай маалымат берсек? Документтери так, ремонтторун көрүп атасыздар, свежий, жаңы. Так, бул жагы болсо санузели. Мына баардыгы жаңы, туугандар. Вытяжка дагы иштейт. Окей. А бул жагы болсо чугунный ванна. Полу дубалдарын жаңы кафелдерге алмаштырып койгон. Эмнени көрүп аткан болсоңуздар, бүт баардык буюм тайымдары калтырылат, туугандар. Анан ээси деле бул квартирада көп эле жашаптыр. Кеч жакында жаңы ремонт кылып, шартка байланыштуу сатыкка коюптур, туугандар. Мына ушундай, локациясы дагы өтө сонун. Эмне керек болсо, пешком эле баардык жактарга барып келе бересиздер. Прихожкасы дагы мына ушундай кеңири. Эми баарыңыздарды кызыктырган, туугандар, ушул үч бөлмөлүү квартиранын баасын айтайын. Эң негизгиси, үчүнчү кабатта жайгашкан. Так, баасы болсо 56 500 долларга бааланды. Анан ала турган реальный адам болсо дагы түшүрүп беребиз деп атат. Негизинен бирок жакшы эле баага коюлган. Баарыңыздарга ийгилик. Ээсинин номерине чалыңыздар, туугандар. Келиңиздер, көрүңүздөр, соодалашыңыздар. Ушундай сонун сатылуучу үч бөлмөлүү жаңы ремонт болгон квартираны колдон чыгарбаңыздар.